Вице-премьер-министр мырза, келгениңизге рахмат. Кыргызстанда сакталып турган өзөктүк калдыктар Борбордук Азияга канчалык коркунуч жаратып турат? Негизинен Кыргызстандын аймагында 92 ошондой илгерки Советтер Союзунун убагында мына согуш, Улуу Ата мекенин согуш мезгилинде андан кийин уран иштетүүдөн калган ошо калдыктар бар. 92 ошондой жерлерде жайгашкан Кыргызстандын аймагында. Бүгүнкү күндө ошолордун көпчүлүгү ошол убактан берки баягы калдыктарды сактоонун коопсуздугун жакшыртуу боюнча иштердин жакшы жүрбөгөндүгүнө байланыштуу мына союз таркагандан кийин Кыргызстандын үстүнө түшкөн же болбосо түйшүгү болуп калды да. Ошолордун баардыгы бүгүнкү күндө мына суунун бойлорунда, өзөндөрдө жайгашкандыктан бул сууга кошулуп кетүү, жер титиреп ошонун бир дамбалары бузулуп кетсе, же болбосо жамгыр жаап, сел жүргөндө сел алып кетип келгенден кийин ал ошо өзөндөн аккан сууга кошулуп, деги эле ушул Нарын дарыясы аркылуу Сырдарыяга кошулуп, анан ушул Фергана өрөөнүнө, деги эле ошол Орто Азияга, Арал деңизине чейинки ошо аймактардын баардыгын ушундай бир коркунучтуу, уулануу коркунучун алып келүү маселеси турат да бүгүнкү күндө. Уран калдыктары элдин саламаттыгына, айлана чөйрөгө келтирген коркунучун азайтыш үчүн Кыргыз өкмөтү кандай чараларды көрүп жатат? Мына мен жана айткандай эле бүгүнкү мына болуп аткан иш-чаранын, өткөрүп аткан иш-чаранын дагы негизги максаттары ошол болуп эсептелет. Кыргызстанда же болбосо ошол Орто Азия регионунда жайгашкан калдыктардын сактоонун, коопсуздугун, экологиялык жактан, анан элге, мына жаратылышка көрсөтүп жаткан коркунучтарды жок кылуу максатында иштерди жүргүзүү болуп эсептелинет да. Мына Европалык реабилитациялоо банкынын да түзүлгөн фонддун негизги максаты дагы ошол региондогу калдык сактоочу жайларды бүгүнкү күндө рекультивация жумуштарын жүргүзүү боюнча иштерди каржылоо болуп эсептелинет. Кыргызстан өз тарабынан бул иш-чарага активдүү катышуун жүргүзүп жатат. Мисалы үчүн 2012 жылы Чолпон Ата шаарында Кыргызстанда өткөн конференцияда ошол жерде мындай сунуш болуп туруп кабыл алынган. Ушундай бир фонд түзүү максатында ушул Европалык банктын сунушу болуп туруп, ошол банктын алкагында бүгүнкү күндө ошол фонд түзүлүп отурат. Фонд 2015 жылы түзүлдү. 2016 жылдан баштап 2016, 17, 18 мына биз 3-чү жолу Лондонго ошол фондго донор мамлекеттердин конференциясын өткөрүү үчүн келип атабыз. Андан сырткары 2 жолу Нью-Йоркто чоң конференция өткөрдүк. Бул ООНдун Ген ассамблеясынын алкагында болду. Андан сырткары мына биз Кыргызстанда дагы бир иш-чараларды өткөрүп жатабыз. Бунун баардыгы ошол Кыргызстанда, деги эле Кыргызстанда эмес, ошо Орто Азиядагы болгон калдык сактоочу жайлардын коопсуздугун сактоо боюнча же ошону коопсуздугун күчөтүү боюнча, элге жаратылышка болгон коркунучтарды жок кылуу максатында иш-чараларды жүргүзүүчү каражат топтоо болуп эсептелинет да. Бүгүнкү күндө ошол фондко 30 миллионго жакын евро акча чогулду, Кудай буюрса. Биз ойлойбуз, мына 2019 жылдан баштап Кыргызстан бүгүнкү күндө ошол фонддун алкагында жасай турган жумуштардын даярдыктарын баарын көрүп бүтүрүп койду. Биз 3 калдык сактоочу жайды реабилитация боюнча биринчи этабында иштерди жүргүзөбүз. Кудай буюрса, ошого мына биз ушул бүгүнкү өткөрүлүп жаткан иш-чаранын алкагында 2019 жылы биз ошол практикалык түрдө негизги жумуштарды аткарууну баштайлы деген сунуш менен келип отурабыз. Сиз Лондонго атайын Европанын кайра куруу жана өнүктүрүү банкынын конференциясына келдиңиз. Донорлор берген каражат кайсы багытта колдонулат? Бул атайын мен айтып аткан биз ушул фонддун алкагында жасаш үчүн бул регионалдык фонд болуп атпайбы? Бул Кыргызстандан 3 калдык сактоочу жай кирди. Тажикстандан 2 калдык сактоочу жай кирди, Өзбекстандан 2 калдык сактоочу жай кирди. Баардыгы 7 калдык сактоочу жайга 85 миллион евро суммасындагы каражат керек болуп турат. Ошонун биринчи этабын баштаганга бүгүнкү күндө 30 миллионго жакын ошол евро бүгүнкү күндө ошо фонддо бар. Биздин 3 ошол реабилитацияга берилүүчү объекттерибиз, калдык сактоочу жайларыбыз бүгүнкү күндө
техникалык экономикалык негиздемелери жасалып, проекттердин баары жасалып даяр болду. Ошол банктын катуу көзөмөлүнүн алдында бул каражат түз ошол пландалган иш-чараларга жумшалынат. Же болбосо практикалык түрдө калды сактоочу жайлардын коопсуздугун сактоо үчүн иш-чаралар жүрөт. Же болбосо кээ бир жердин кайрадан көмүп чыгууга мүмкүнчүлүк болушу мүмкүн. Кээ бир жерине дамбаларды тургузуп коркунуч болчу маселелерди жоюу маселесинде иштеп жүрүшү мүмкүн да. Бул проекттин негизинде жүргүзүлөт да. Мындайча айтканда, ошол бериле турган сумма өзү түздөн түз кайсыл жакка жумшалыш керек болсо, ошол жакка түз жумшалышына бул жерде негиз болот да. Алар берчү каражатты кыргыз өкмөтү кайсы багытта колдонот? Сөзсүз түрдө бул ошол Европалык кайра куруу жана реабилитациялоо реконструкция жүргүзүү банкынын өзүнүн бул боюнча баягы иш-чара мындан мурун да жүрүп келген, мындан башка да жүргүзүп жаткан иш-чаралары бар да. Ошондуктан буларда бул система абдан жакшы жолго коюлган. Булар өздөрү контролдойт. Акча Кыргызстандын шотуна келип же Кыргызстанга келип түшпөйт. Ал жерде булар ошол атайын текшерүү жумуштарын дагы, башка бүт ошол болуучу иш-чаралардын баардыгын ошол банктын атайын адистери мындай көзөмөлдөп турат да. Рахмат сизге дагы.